Ырыс алды ынтымак. Ынтымактан ар чыгат. Ынтымагы жок жерде чатак менен чыр чыгат. Садыр аке. Тасма Кожайыр Ата орто мектебинин тарых мугалими Райымбеков Эрландын макаласынын негизинде даярдалды. Тарбиялуу тарыхка назар салсак, колонизаторлор дайыма өткөн муун менен келечек муундун ортосуна тосмо коюу аркылуу өз идеологиясын сиңирип келгендигин көрөбүз. Өткөн муун дегендер кимдер алар? Нагыз көчмөн мүнөзүнө ээ, ислам динин тутунган, илимдүү, билимдүү, даанышман, көрөгөч, жолборстой жолунан илбирстей изинен кайтпас аталар. Бул аталар менен келечек муундун ортосундагы байланышты үзбөй туруп, элди баш ийдирүү мүмкүн эмес. Ошондуктан 70 жыл бою өтмүштөгү аталарыбыз эл душманы, басмачы, караңгы деп сүрөттөлүп келди. Булардын бирөөсү Гүлдүн акелери. Булар кимдер эле? Мойтеке, олуя даегер мүнүшкөр, саяпкер адам болгон. Сартеке, акыл ээси деп аталып, хан бийлердин кеңешчиси болгон. Тилекматеке, бугуурусунан чыккан даанышман элчи. Садыраке, каракылдык акжарган калыстыгы менен белгилүү болгон. Кыдыраке, акелердин эң кенжеси. Өткөн чыгарылышыбызда Мойтекени баяндаганбыз. Бүгүнкү чыгарылышыбызда каракылдык акжарган калыстыгы менен белгилүү болгон көрөгөч даанышман, стратег, ажы Садыраке Жолболду уулу тууралуу сөз кылмакчыбыз. Даяр болсоңуздар тарыхтын дагы бир каалгасын биргеликте ачалы. Даанышман адилеттүү Садыр аке. Молдогазиев жолоочу атанын айтымы боюнча Жолболду уулу Садыр 1821 жылы туулган. Профессор Сапарбек Дөөлөталиевдин изилдөөсү боюнча Садыраке 1824-25 жылдар аралыгында туулган. 1820-30 жылдар. Кокон хандыгынан аркалык кыргыздардан биринчи болуп датка наамын алган Медет датка бардык тагай тукумдарынан тараган кыргыз урууларын Кашкарга казатка чакыра баштайт. Казаттан Сарыбагыш уруусу Кокон хандыгына багынбагандыгынан ачык эле баш тартат. Бугу уруусу Кытайдагы Цин империясы менен чектеш экендигин жана соода сатык мамилеси жакшы экендигин билдирип, ат көөлүк тамак аш жагынан жардам берип, бирок аскердик жактан жардам бере албастыгын бир Назар бий билдирет. Солто уруусунун башчысы Канай бий коңшулаш уруулардын кол салуусунан кооптонгондугун айтып, аскердик жактан жардам бере албастыгын билдирет. Гөлдүк саяктар Кокон хандыгынын курамында болбосо да, Медет датканын сунушуна макул болуп, казатка аттанат. Саяктардын Кожайыр уругунан куралган чакан кошуунду Садыракенин атасы Майназар уулу Жолболду жетектейт. Бул баатыр кошуун Жукуну жана Бедел ашууларын ашып, Үч Турпан шаары тарапка барат. Атантай тайлак башында турган саяк жоокерлер менен биригип, Чыгыш Түркистан мусулман элдеринин азаттыгы үчүн бутпарас каапыр аскерлери менен жан аябагандай салгылашат. Бүркүт, Тешикташ кароолдорунун ташталканын чыгарышат. Жолболду баатыр Кашкар шаарына жакын жердеги Даулетбах талаасында чоң эрдик көрсөтүп, согушуп жатып шейит болот. Садыраке дал ушул Жолболду баатырдын баласы болгон. Садыраке кичинекейинен жетим калат. Анын 3 бир тууганы болгон. Чоту, Эсенгул, Балык. Чоң атасы Майназар бий неберелеринин ичинен Садырды өзгөчө жакшы көрчү. Тез эле бий өлүм төшөгүндө жатып алат. Ичер суусунун аз калганын сезген бий балдарына кайрылып мындай дейт. Өмүрдү да ырыскыны да өлүмдү да берген бир Кудай. Ичер суум, көрөргүлүм бүтүп бара жатат. Тай атасы Берназар бийдикинен Садырды алдыргыла. Бул дүйнөдө акыркы жолу көрүп калайын. Анан тоңуулу шаралына карап, аны сага аманат кылайын десем сенин мүнөзүң катаал кырс. Сага тапшыра албайм дейт. Анан экинчи баласы Алсейитти карап, сен мээримдүү, ак ниеттүү, эр жүрөксүң, мал мүлкүң да жетиштүү, бирок үй бүлөң чоң. Мен сени эл журтка баш көз болсун деп калтырайын деген ойдо болчумун. Бирок агаң Жолболдунун төрт уулун сага калтырсам кантээр экенсиң дейт. Ордунан тура калып Алсейит, ата, мен сиздин керезиңиздин баарын жаным денимден чыкканга чейин, акыркы демиме чейин аткарууга даярмын, дейт. Майназар бий ыраасы болуп, сенден ушундай жооп болоорун билгем, деп айтат да, артынан балдарына кайрылып, балдарым, баарың Алсейиттин айтканын уккула, анын сөзүнөн чыкпагыла, ал ак жүрөк, бириңе да кара санабайт, дейт. Дал ушул жердеги окуя сизге тааныш учурадыбы? Бир ойлонуп көрүңүз. Ооба, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саламдын куттуу өмүр жолуна окшош бул окуя.
Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямда кичинеке кезинде жетим калат. Чоң атасы Абдулмуталип өлүп бараткан кезде кичинеке Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллямды уулу Абулахапка мүнөзүнүн катаалдыгынан улам аманат кылып калтырбай коёт. Анан Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямды кийинки уулу Абуталипке аманат кылып калтырып кетет. Себеби Абуталип мээримдүү болчу. Кичинекей садырдында балалыгы бир аз да болсо, Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллямдын өмүрүнө окшоп кетет экен. Экинчи жактан, дал ушул окуядан дагы бир сабак чыгарсак болот. Азыркы доордун биз өкүлдөрү. Азыркы күндө ата-энеси же атасы же апасы кайтыш болуп кеткендер бар бир туугандар арасында. Эски салтыбызды кылып, биз да ал жетимдерди жетимканага таштабай, өз карамагыбызга алып, аялдарыбыздан коркпой эле багып алсак болбойбу? Кыргызстан боюнча 138 жетимкана бар. Ал жерде жалпы 12 миңдей бала жашайт. Эң өкүнүчтүүсү, булардын болгону 6% гана. Атенеси жок тоголок жетимдер. Калган 94% же атенеси, же атасы, же апасы барлар. Демек, жетимканадагы балдардын болгону 6% гана жетимканага муктаж экен. Калгандары салттан, динден алыстагандыктын кесепети. Ал сейиттер жетпей атат азыркы күндө бизге. Бизге маданиятты үйрөтүштү делинген коммунизмге чейин бизде жетимканада карылар үйү да болгон эмес. Кыргыздын жетимдерин бир туугандары эле канча бут кирсе ошончо кут кирет деп багып асырап алышкан. Айта берсең сөз көп темага кайталы. Таятасын кында жүргөн Садырды Майназар бийдигине алып келишет. Садырды күтүп жаткан Майназар бий небереси келери менен көрүп бул жалган дүйнө менен кош айтышат. Ошентип Садыр агасы Алсейиттин тарбиясында калат. Алсейит Садырды өз балдарынан дагы да артык көрүп тарбиялап чоңойтот. Садыраке кичинесинде атактуу олуя Сопатадан 10 жашка чейин билим алат. Сопата ким эле? Ал жаш кезинде Иран, Ирак, Ооганистан, Арабистан сыяктуу өлкөлөрдө түрө кыдырып илим алган олуя болгон. Айтулуу олуя Калыгул Бай уулунун, Арстанбек Буйлаш уулунун, Келдибек Манастынын, Кызылак Би Той уулунун устаты болгон. Сопучулукту арманып, тарикат колунда болгондугу үчүн суфи деген сөздүн кыргызча маанисине келген сопу деген атка конгон. Ооба, биздин ата бабалар суфизмди, тарикатты карманышкан. Акыл жана рух илимдерин айкалыштырып карманышкан. Сопулар адашкандар дегендер нак өздөрү кооптуу жолду бараткандар. Сопу ата дүйнөдөн өтүп кеткенден кийин Садыр Калыгул Бай уулуна шакирт болот. Атыгүл ал Сейит убагында Садыр менен кошо айылдагы балдарда илим алсын деп Калыгул Бай уулун айылына чейин көчүрүп келген. Албетте, Сопу ата жана Калыгул Бай уулу тууралуу кийинки чыгармаларда сөзсүз чыгарабыз. Ушундай улуу инсандардын тарбиясын көргөн кичинекей Садыр акылдуу, адептүү, зирек болуп чоңойду. Аны менен эле чектелбестен Гөлдүн даанышмандары олуялары болгон Мойтакенин колдоруна суу куюп, батасын алып, Сартакенин, Тилекматакенин акылман чечимдерине чукугандай сөз тапкыч чечендиктерине кулак салып эшитип, Каргаэкеге кызмат көрсөтүп чоңойду. Ал Сейит бий дагы Садырды аш тойго, жыйынга барса ар дайым жанына алып жүргөн. Атың барда эл тааны, атаң барда жер тааны деп аттын жакшысын мингизип, кийимдин жакшысын кийгизген. Садыр өзү сапарга чыкканды да жакшы көргөн. Кашкарга атасынын кабырына барып зиярат кылган кезде Кашкар элинин баскынчылардын алдында кыйналып жашап жаткандыгын байкайт. Садыр буларды көрүп ойлончу болду. Эл Кокон хандыгынан үмүт кылат. Ал эми Кокондун ханы Кудаяр хандын Кашкарлык мусулмандарга жардам берейин деген ою барбы? Кашкарлыктар бир жагынан 3-4 жыл мурун Келенсарыны талкалаган Алатоолуктардан жардам күтөт. Алатоонун манаптары болсо жердин үстүнө чыккан чөптү талашып жайлоо меники, кыштоо сеники болуп араздашып жатышат. Ак калпакчандардан качан Атантай Тайлактай баатырлар чыгат, бизди куткарат деген үмүттө бичарлар жатат. Эх, жолубуз узак, кадамыбыз аз, кыла турчу иш көп, чамабыз чектелүү. Душман күчтүү, бир туугандыкта ынтымак жок. Жоо көп, дос жок. Таарынгандар унутушпаган, кектешкендер кечиришпеген коомду болдук. Күнөөсүн моюндабаган, өзүн ак сезген көп. Атагы таш жарган түптүү журт түрк атанын урпактарына эмне болду? Бири-бири менен чабышып, болбогон нерсе үчүн бири-бири менен кагышып, бири минтип ханзууларга, бири болсо орусга күн кор болуп келе жатат. Кече жакында манжурларга согуш ачкан Жусуп Кожонун кийинки Уали хан аскерлеринин көбү кыргыз жигиттеринен чоң багыш, саяк адигине черик басыздардан эле го. Телеге каршы көп кыргыз колдогон жок. Эгер кыргыз толук колдосо, анда Кашкар, Жаркент эле эмес, Аксуу, Үч Турпан эле
Тарбагатай Алтайга чейинки ханзуулардын курамындагы кыргыз жерлерин ээ багалы бошотуп алмак элек. Мына ушуларды аргасыздан ойлонуп жүрдү Садыр аке. Жол болду уулу Садыр аке 1853-57 жылдарда Чыгыш Түркистандын дээрлик бардык жерлеринде болуп, Гансу провинциясындагы мусулман элдери болгон Огуз саларларга чейин жетип, алардын да жашоо турмушун көрүп келди. Кайтып келе жатып, бугу менен Сарыбагаштын чабышында аргасыздан текеске качып келип отурукташып калган өзүнүн туугандары Бешада Кожояр элин зыярат кылды. Ичара чырзатактардын айынан көчүп келген туугандарын көрүү аяныштуу болчу. Кандай болгон күндө да туугандарын кайра көлгө алып келип жайгаштырыш керек болчу. Садыр акенин биягасы Алсейит Майназар уулу бул мезгилдери Ак Үйлүү, башкача айтканда Барымтада Кулжа шаарында болчу. Ал учурда да Кытай империясынын ичинде кырдаал кооптуу болуп тынч эмес эле. Башкача айтканда Алсейит бийди Кытайлар кыргыздардын Кытай бийлигине каршы көтөрүлүш чыгарбоосу үчүн кепил катары Барымтада кармап олтурушкан. Бешада Кожояр эли тынч экенин улам Кытай генерал-губернатору Алсейит бийди тартууларды алып анын бошотот. Бул мезгилдери Орус ве падышачылыгы кыргыз-казактын ортосундагы ынтымакты ыдыратуу үчүн от жагып турган. Андан сырткары кыргыз манаптарынын ортосундагы ынтымакты да ыдыратып турушкан. Ушул сыяктуу чыр чатактардын жана көптөгөн кыргыздын өлүмүнө алып келген бугу менен Сарыбагаштын согушунан улам уруулар Россиянын карамагына өтө баштайт. Орустар азыркы түп районуна караштуу Күрмөнтү айылына жакын бир жерге чиркөө курат. Ал жерге 3-4 кыргыз жетим балдарды алдап алып, кийинтип ичинтип, анан бара-бара доңуздун этин жедиргенге жана чокунтканга аракет кылышат. Бирок мусулман балдар ал жерден качып чыгып айылдарына барып болгон окуяны айтып беришет. Эл ошондо гана чочконун майын эритер, чокунтпай туруп жегизер деп бекер айтышпаптыр. Орустан жакшылык болбойт экен да деп биринчи жолу сезет. Бул окуяга арданган Балбай Баатыр чиркөөнү өрттөп, попторду болсо дарактарга асып салат. Бул кабар тез жайылып, Садыр акенин Бешада Кожояр элин Ысык Көлгө алып келип жайгаштыруу деген үгүт тилегин ойрон кылат. Анын үстүнө бул мезгилдери Чыгыш Түркистанда кыргыз-казак көтөрүлүш чыгарып, өз алдынча Кулжа Султандыгы деген мамлекетти түптөшөт. Бул жаң мамлекетке Орус империясына нааразы болгон кыргыз-казактын аттуу баштуулары айылдары менен көчүп бара башташат. Булардын арасында Бугу уруусунан Бирназардын уулдары Мураталы, Тилекмат, Балбай Баатыр, Чоң Карач баш болгон белектер көчүп барган. Окуяга кооптонгон Жетисуунун губернатору Колпаковский Балбай Баатырды жана казактын Шорук Баатырын кайтарып берүүсүн талап кылат. Бирок Кулжа Султандыгы баш тартат. Балбай Баатыр жаңы түзүлгөн мамлекетке жана өзүнүн Бугу уруусуна зыян тийбесин деп Текес дарыясынын боюнда Орус империясына багынып берээрин билдирет. Натыйжада 1867 жылы орустар келип Балбай Баатырды кармап кетишет. Балбай Баатыр тууралуу да буюрса чыгарабыз. 1871 жылы 20 июнда Колпаковский көп аскер менен Кулжа Султандыгына басып кирип барып, талкалап 17 июлда биротоло Орусия империясына каратып алат. Бешада Кожояр эли мындан арткы тагдырын кеңеше баштайт. Кээ бирлери кетели десе кээ бирлери калалы деп чыгат. Майназар уулу Алсейит бий, өлсөк бир көрдө, тири болсок бир дөңдө бололу, туш тарапка чачырабагыла, мен болсо карыдым, эгер калың журт туура көрсөңөр, Бешада Кожоярдын мындан ары чылбырын агам Жолболдунун уулу Садырга тапшырам дейт. Эл макул болот. Бул мезгилдери Садыр аке 40 жаштарда болчу. Байкап көрсөңүз, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламга да пайгамбарлык аманат милдети 40 жашында жүктөлгөн. Садыр акеге да бий милдети 40 жашында аманат болуп жүктөлүп жатат. Ошентип 1871-72 жылдарда Бешада Кожояр эли Текестен мурунку ата журту Ысык Көлгө көчүп келишет. Садыр аке өмүрү өткүчөктө элине ак кызматын кылып, калыстыгынан тайган жок. Садыр аке Ысык Көлдүн ичиндеги кандай гана маселе, маареке болбосун, башында туруп калыс иш алып барды. Баарына бирдей мамиле кылды. Мисалы, Таластан көчүп келип эч бир жерге кошула албай жүргөн казак боордошторду бир айыл кылып Күнгөй Аксуу боолуштугуна бириктирди. Жедегөздүн шалбасында жаткан чиркейлерди көчүрүп келип ага Кочкордон келген бөбүйлөрдү кошуп бир айыл кылды. Акталаадан азып тозуп келген бир канча ымандарды өзүнүн айылына жайгаштырды. Какырган талаада жашоого ыңгайсыз жерде жашаган Бөлөкбай токумун көчүрүп келип Бешада Кожоярдын кыштоосуна Корумду Сөгөтүгө жайгаштырган. Өзүнүн көзү тирүү кезинде орус бийлигине кадырын салып, Күнгөй Аксуу болуштугунун аймагына Сазановкадан бөлөк жерге орус кыштагын жайгаштырткан эмес.
Sadrakenin gözetkünden giyin gana Çoğ Aksu'nun boyuna Grigorevka, Gichi Aksu'nun boyuna Semyonovka, Azırkı Jargınbay aylı turgan jerge Kamenka degen orıs kıştaqtarı payda olup, Kırgızlardın suğatka ılayıktuğu jerlerin tartu alışkan. Sadrake öz mezgilinde Azırkı Isıkköl rayonundagı Baysorundagı Nogoy Özbek Uygur Tatar Moldolor sodagerlerimenin abdan jakşı mamilede bolgun. Alar menen биригип Baysorunga Çoğ medrese kurushkan. Bol medresede uagında Kırgızdın mamleketin tüptöp 38-nji jılı atılıp ketken represiyanın kurmandıktar bolgun Jusup Abdurahman oğlu, Kasım Tınıstan oğlu, Akimkan Moldıgazı oğlu, Hasan Jeyenbay oğlu, Tınayev, Abdurahmanovtar, Alif degen aripti üyrönüşüp 3 jıl okuşkan. Көптөгөн кыргыз балдары кат сабатын жоюп, 20-чы кылымдын 20-30-чы жылдарындагы мамлекетти курууда зор салымын кошушкан эр азаматтар тарбияланып чыккан. Кезинде Жусуп Абдрахман уулунун атасы Балпан уулу Абдрахманды, Максутту, Темир Молдону, мындан сырткаркыдагы 10 баланы Алматыга чейин алып барып окуткан Садыраке. Анын ичинде Темир кыргыздан чыккан биринчи архитектор болгон. 1914-cü yılı Azırkı Isıkköl rayonundagı Temir ayılının çiğmesin, gen planın iştep çıgıp, birinci oturaktaşkan Kırgız ayılın tüzgün. Çınında, bilimgece salgan investisiyadan ötkün bağlı ken baylık kapital jok. Bunu bağımda bilgen Sadrakenin jetiştirgen kadırlarının kızmatı sebepti, uçurda biz Kırgızca söylüp, dini parzıvızda atkara alıp jürüyüz. Bunu unutmaş gerek. Элестетиңиз, бир кишинин билим үчүн жасаган кызматынын мөмөсү дагы деле түшүмүн берүүдө. Демек, 200 жылдан кийин да түшүмүн бере берет. Бекеринен айтышпайт да, бир жылдыгыңды ойлосоң күрүчек, 100 жылдыгыңды ойлосоң балаңды окут деп. Садыраке уруулар аралык чыр-чатактарды өз убагында басып турган. Жантай уулу Шабдан менен жакшы мамиледе болгон. Эзелки кектешкен Сарбагыш бугу уруусунун элдешпей жаткан кезинде мындай деп айткан. Sayak eldin şoğu, solto eldin toğu, kılcırdın eki olası, buğu menen Sarbagıştın barınan joğu. Bir jolku toң aymağında ötkön kızıl sas, köt maldı, jeyininde, jeyinde baştatpay oturup algan çoğ manap, çoğuğu açılanıp, Şabdan menen Çınıbayga kayırılıp mınday deyt. İtten gölü köt alaşkan nemeni kara olturbay, başta oçı jeyinin ardı baştabaysın arba. Göpçülüktün gütkönü de uşul bolçu. Çoğ manap çurkap gelip, Sadrakeden geçirim sürap, üyüne konuğa çakarat. Giyin, çoko, Sadrakege, güptün beri uğulduğu bol albacırım, mağa bata kılıp koyunuzcu, deyit. Sadrake, kıvılan garap, bata kılıp, anan, uğulduğu olsoğun balağındın atın kazı dep koy, dep gereğiz aytat. Aytkanda ile giyinki jılı uğulduğu olup, çoko, atın kazı dep koyod. Çınında, atalarımız ezelteden, bata muslimandın kuralı degen hadiske işenip, atıgül bol hadis bizdin saltuğuz menen juğurluşup getken. Atıgül, bata sözü Fatiha degen sözden gelip çıkkan. Fatiha, ıyık Kur'an'dın birinci süresi. Sadrake, beş maal namazın üzbey okuğan, üşür zeketin toluk berip jürgün, takva danışman oğluya insan bolgun. Al, 1901-ci yılı 16-cı noyabrda acılık saparına baru maksatında, çetke çıguu iş kağazdarın, başka çetkanda sırtkı pasportu dayardaydı. Sürettü, Sadır Jolboldin, Mekke menen Medinaga baruusu üçün ech kanday jol toochuluk jok degen jazuusu var anıktama barak görsetilgön. Al emi bul dokument bolso, ajılık üçün çeteldik pasport aluu üçün Sadrakenin jazgan arızı. 15102 nomurluu çeteldik pasportun Türkistan General Gubernatorluğu Sadrakege özü Verni şaarınan tapşırıp, ajılıkka barıp kelüüsünü jakşı kaaloo tilegin bildirip, jardam gerek bolso dayar ekendigin aytat. Ağası Esenkul baş bolgon Güngöy Aksu boluştuğundagı 50 adamdı ajılka alıp barat. Bul mezgilderi Türkistandık ajılar ıyık jerge, Karakum, Kızılkum çöldörün basıp, İran-Iraktın karakçılarına kavulup, Arabistan çölü arkulu arandan zorgu jetişçü. Alardan ayırmalanıp Sadrake, Poyezmenin Taşkent, Samarkand, Buhara arkulu azırkı Türkistan'a jetip, Alcerden kem arkulu Baku'ga barat. Baku'dan Batumike jetip, Alcerden Karadeniz arkulu İstanbul'a jetet. Osman İmperiyası'nın acılar üçün dayardağın yerine konut. Bul mezgilderi acılar sözsüz İstanbul'a toktop, Alcer'de sözsüz halife menen bir cuma namazını okup andan arı yolun ulantıp getişçü. Bul mezgilder Abdülhamit'ten başkaro mezgilderine tuğra gelet. Balkim izildense İstanbul'dağı bağlı malumatlarda çıkıp kalar. Sadrake özünün cemaatı menen andan arı Damask arkulu azırkı Kuddus şaarına barat. Al-Aqsa meçidinde bulut Alcer'de ziyarat kılat. Andan arı Madina şaarına barıp, Paygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin kabrını ziyaret kılıp, salam aytat. Andan arı ıyık Mekke'ye barıp, Kaaba'nı tavaf kılıp, acılık parzın atkarat.
Меккеде агасы Эсенгул бул дүйнөдөгү арзуусуна жетип кайтыш болот. Жаназасы Каабада окулуп, эңсөзүнө ылайык ыйык Меккеде жерге берилет. Көп кыйынчылык тартпастан 1902 жылы декабрь айларында элине кайра кайтып келет. Азыркы кээбирки бир туугандар ажылыкка умрага аттангандарды жосунсуз сындагандар, аталары садыраке баш болуп ал ыйык жерлерди зыярат кылып бир тууганын ошол жерге көмүп келгендигин билишет бекен. Кызык. Садыраке Мойтеке сыяктуу намаз окуп ажыга баргандарды араб кул деп табалагандарга садыракенин жообу эң мыкты. Алгандай эле анда угуп туруңуз. Бир күнү садыраке катмалдыга чоң топко барганда Баяке аттуу жигит садыракени көрсөтө, тетиги аңырайган демеңер ким дейт. Ооба, азыркы күндүн тилине которсок, тетиги араб кул ким болуп которулат. Садыраке ага ушинтип жооп берет. Атам жол болду. Өзүм садырмын. Атасы жок эли менен жок болгон, ага ини менен кас болгон, арам ишке маш болгон, бычтырып салып ат болгон, ак төбөл карыш тебетей кийген, Баяке деген сен болуп жүрбөгүн. Ооба, араб кул деп чагымчылдык чыгаргандарда арамга маш болгондор, өз бир тууганына кас болгондор. Себеби тектүү заттар, абройлуу кыргыз, айрыкча аксакалдар эч качан өз боордошун бөлүп акарат кылып мыскылдабайт. Муну кылса кылса жуңгар манжур канын алып жүргөндөр, коммунизмдин суусуна багылгандар, ауке көбөштөр айтат. Карып, бир буту көргө салаңда олтурганда, жаштарга акыл насаатын айткандын ордуна өткөл курактагы тентектердей болуп, жаш кыздарга, жаш балдарга одураңдап асылып акарат кылгандарга дагы кандай ат коймак элек. Чыныгы эл бузорлор мына ушулар. Анда Мойтакени да, Садыракени да араб кул деп аташсын. Дарамети жетеби? Жок албетте. Мама папага приветке ачууланбаган, бирок кыргыздын ажырагыс бир бүтүн сөзүнө айланган исламий терминдерге асылгандар кудум эле кожоюнун каппаган ак төштөрдөй эле көрүнөт. Садыраке өз кезинде Россия империясы менен Кытай мамлекетинин чек арасын бөлүшүү иштерине катышкан. 1882-1883 жылдарда жана 1884 жылдын 26 январында Цин империясынын жана Россия империясынын ортосундагы чек арасы чечилет. Жолболду уулу Садыр 1879 жылдан 1884 жылга чейин чек ара комиссиясында мүчө болгон. Кыргыз жерлеринин Цин империясына каралуусуна караганда Россия империясынын курамында калуусун туурараак көргөн. Себеби, эки милдеттүү тандоо турса, зыяны азырагын тандоо шариаттын өкүмү болуп саналат. Кытай толкуса кылым толкуйт дечү. Кытайлар башында эле 1757 жылы Жуңгар хандыгын талкалагандан кийин Жуңгар хандыгына багынган жердин баары биздин жер деп эсептешкен. Алардын ою боюнча азыркы Казакстандын Балкаш көлүнө чейин, ал эми Кыргызстандын жарымын биздики деп эсептешет. Бирок Садыраке оюнда чериктер жаткан ак чийди, чоң багыштар менен адигинелер жашаган улуу чатты, байыркы кыргыз ханынын сөөгү коюлган артышты, ичкиликтер жашаган ак тоону, байыркы бугулардын жайыты болуп келген текес күнөс жылдызды кыргызга кайтарып алууну көздөйт. Канчалык каражанын какурбасын бул жерден Россия жана Цин империясынын кызыкчылыктары биринчи болуп каралган. Акмат Карабай уулунун жазган китебинде жаш уруун Россия империясынын курамында Кара Кыргыз Букара автономия өкмөтү куралат. Башчысы Шабдан Жантай уулу болгон. Ошондон улам Шабдан хан болгон деген сөз ошондон калган. Ал өкмөттүн курамына Пишбек Каракол Жаркент уездери кирген. Бул аты бар заты жок Букара өкмөтү 6 ай гана үмөөнөт жашаган. Садыраке Петербургдан жана башка жерлерден мыкты мыйзамчыларды, юристтерди алдырып, көп каражат жумшап, Россия империясынын карамагындагы Букара Кара Кыргыз өкмөтүн түзүүгө көп далалат кылат. Жок дегенде казактардын кичи жүзү бөкөй ордудой кылсак деген. Бирок падышалык колонизаторлор өзгөчө Александр 3 жана Николай 2 тушунда бул ишке ашуусу мүмкүн эмес эле. Бирок Садыракенин бул тилеге көз өткөндөн кийин өзү колдоп каржылап тарбиялап келген Байса орундагы медреседен таалим алган балдар Жусуп Абдрахман уулу, Касым Тыныстан уулу, Хасан Жээнбай уулу өңдүү жигиттер СССРдин курамында Кара Кыргыз облусун түзүштү. Ал эми Россия империясы үчүн чек араны бөлүүдө жергиликтүү элдин жайыты жана кыштоолору экинчи маселе болгон. Ошого карабастан Садыраке улуу тоолордон агып чыккан дарыялардын Кызыл суу, Какшаал, Аксуу куймаларынын Тарим дарыясынын жээктерин, Текестин Иля дарыясына чейинки сууларды
куймалары менен анын тегерегиндеги кыргыз жерлерин толугу менен өзү-өздү калса экен деп ичкен ашын жерге коюп чын жүрөгүнөн чуркады. Садыракенин эки аялы болгон. Улуу аялынан Рыскулбек, Ажыбек, Карабек, Исабек, Тыныбек аттуу перзенттерди көрсө, кичүү аялы Алиман ападан Аматбек, Ыбрайымбек аттуу перзенттерди көргөн. Садыраке 84 жыл жашаган. Айрым маалыматтар боюнча 1909 жылы, айрым маалыматтар боюнча 1905 жылы дүйнө салган. Сөөгү Ысык Көл районуна караштуу Кожоайыр айылына коюлган. Анын урпактарынын көбү да ушул айылда. Садыраке өткүр, зирек, тубаса зээндүү кыраакы калыс адам болгон. Ал жыйындарга келе жатканда улуу кичүү дебей жарыла жол бошотуп, аны тосуп алышчу. Анын жүрүшүн кыраан бүркүткө салыштырышчу. Анын оюн башка уруунун өкүлдөрү да угуп баалашчу экен. Сүйлөгөндө эки колтугунан эки жолбор чыгып тургансып, укканын сестентип, желпинип сүйлөйт эле. Ал киши бет алган сөздүн бели сынып, жоо тилинин учунан ыргып кете турган. Каргаса каргышы, жалгаса алкышы жаңылбаган олуя киши болчу дешет. Коммунизм орногондон кийин Садыракенин урпактары аябагандай кордуктарды көрүшөт. Эл душманынын бала чакасы деген доо менен балдарынын баарысы, ал Сейиттин балдары да тээ Украинага чейин сүргүндөлөт. 2002 жылы Григоревка айылы Садыраке айылы болуп өзгөрдү. Кийин бир нече айыл биригип, Семеновка айылы Кожоайыр айылы болуп өзгөрдү. Учурда болсо Садыракенин урпактары көп. Бирок эмнегедир ал инсан тууралуу даректүү тасма же кыска ролик деле тартылбай келет. Мисалга алсак, 1991 жылкы Садыракеге арналган тойдо 40 жылкы сойлоп 170 боз үй тигилген. 2014 жылы болсо 17,000 долларга айкел тургузулуп, дагы бир ирет чоң той берилет. Жакында эле өткөрүлгөн 200 жылдыгында да аябагандай көп жылкы сойлоп той берилет. Албетте улууларды эскерип, маареке өткөзүү жакшы, бирок маарекелердин максат ошол улуу инсанды таанытуу да туурабы? Бирок ушунчалык чыгымдардан кийин Садыракени ким тааныды? Тилекке каршы эч ким. Ала тоодой аш берип, Ысык Көлдөй шорпо салып, шефтерге чапан жаап, устукан тартуу менен эскерилген инсан эсте калбайт. Себеби аш казан менен эскерилгендер аш казандагыдай сиңип ээрип жок болуп кетет. 40 жылкынын акчасына 20 даректүү тасма оңой эле тартылмак. Же болбосо айкелине кеткен каражатка чакан фильм жаралмак. Бирок биз дагы деле эскелерди эскеребиз деп, жеп ичип отчетту бадырата жазып, семиргенден башкага жарабай атабыз. Оокат менен аш казанды толтурчу эмес, тескерисинче маалымат менен баш казанды толтурчу доор азыр. Адамдар нейросет, искусстволук интеллектти изилдеп атса, биз кыргыздар дагы деле жылкы соймой менен чапан жапмайдан ары өтө албай жатабыз тилекке каршы. Жараткандан парасат тилейли. Азыркы күндө биздин түтүн булатып, эркиндиктин абасын жутуп жашап калышыбызга ушул сыяктуу даанышман аталар, намыстуу ару апалар себепчи болду. А биз алардын аманатына кыянаттык кылбай элебизби? Өзүбүздү эсепке тарталычы бир. Биз эмне кылып жүрөбүз? Эртеден кечке эмненин артынан чуркап атабыз? Түндөлөрү уйкуларыбызды качырган эмне? Биздин жүрөгүбүздү сыккан, кыжаалат кылган эмне? Бизди коркуткан эмне? Максатыбыз, мүдөөбүз эмне? Бизди тээ алыс сапарларга алып барган эмне? Бул суроолорго мен өзүм баш болуп жооп берелчи. Эмне? Жообу чөнтөккө татыктуу макулуктар болсо, анда билели келечегибиз кооптуу. Эгер жок жүрөккө татыктуу баалуулуктар болсо, анда билели келечегибиз нурдуу. Ойлонолу, ойгонолу. Мамлекет бул мен жана сен. Мен ким болсом, сен ким болсоң, мамлекет да ошол. Өзгөнү коюп өзүбүздөн баштайлы. Бул дүйнө жыргап ойной турган аймак эмес. Тескерисинче сыноо, кармаш, күрөш тажрыйба майданы. Күрөштө көп машыккан парасаттуулар чемпион болот. Чемпион болуудан да кыйыны ошол чемпиондук титулду көтөрүп кармап сактап жүрүү. Оюн күлкү жыргалчылык бейиште. Жараткан бизди да Садыракенин жолун жолдогондордон кылсын. Дүйнөдө жети жетим бар. Тыңшалбаган сөз. Чөп чыкпаган жер. Багылбаган мал, кемпири жок чал, бойго жетип эр албаган кыз, элинен кеткен эр, башчысы жок эл.
Садыр аке.